Азрет Умардын айткан кеби бар экен. Инна Аллаха Тааля катама ситтатан фи ситтатин. Аллах Таала 6 нерсени 6 нерсеге жашырып койду. Катама ар-рида фи ат-таати. Өзүнүн разылыгын соо иштерге жашырып койду. Ва катама ал-гадаба фи ал-маасия. Өзүнүн ачуусун, каарын күнөөгө жашырып койду. Билбейсиң кайсы күнөө менен Кудайдын каарына каларыңды. Ва катама исмахул аъзам фил Куран. Ал эми өзүнүн улуу исми, исми азамды Куранга жашырып койду. Ва катама лейлатал кадри фи шахри Рамазан. Кадыр кечесин Рамазан айына жашырып койду. Ва катама салатал уста фи сала. Ал эми салатул уста Куранда айтылган салатул уста намазын 5 вакыт намазынын ичине камтып койду. Ва катама яумал қиямати фил айям. Алеми қиямат күнүн ушу Кудай Таала жараткан канчалаган миллиондогон күндөр болсо, ошол күндөрдүн бирине қиямат күндү Аллах Таалам камтып койду, жашырып койду деди.